Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Кара Кулжа районунан мына ушул эки баш козу кочкор сатууга чыкты. Кызыл козу кочкор жаңы эки тиш болуп атат, жоон жолпу көрүп турасыздар. Ал эми карасы козу тиш боюнча, бойлору 90го жакын. Видеодо жакшылап көрсөңүздөр, кара кочкорду кыркып дагы койдук. Ал эми кызылдын жүнү өзү түшүп, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, колтуктарында гана бир аздан жүндөрү калды. Караныкы деле өзү түшүп атат, бирок жүдөбөсүн батыраак деп кыркып койдук. Видеодо, туугандар, мына ушул машинка жөнүндө дагы сөз кылабыз. Бул кой кырккан машинке. Мындан мурунку видеодо чыгарганда койду кыркканын көрсөтө алган жок элек. Буга чейин бул машинка менен 10 чактыдай кой кырктык. Баары жакшы, сонун, иштеши аябагандай жакшы. Өзүнүн жолу менен иштеп турган болсо, абдан жакшы машинка экен. Сыноодон өткөрүп койдук, туугандар. Эмне болсо дагы каалоочулар болсо, бизге кайрылсаңыздар, оптом баада алып салып жиберебиз сиздерге. Ал эми кочкорлор боюнча айта турган болсок, кочкорлор белгилүү гисаровод, афгановод агалардын королорунан. Энчиликке, уруктукка издеп жүргөн туугандар, чалып байланышыңыздар. Баасы келишим баада, 50 000 сомдон сурап атат, бирок келишесиздер, соодалашасыздар. Алгач видеону жакшылап маани берсеңиздер дагы, мына ушундай сын сыпатына көңүл бурулган видео тартканга аракет кылдык. Баардык аймактарга салып жиберилет. Андыктан кимге жаккан болсо, коркпостон чала бересиздер. Кочкорлор Кара Кулжа районунда. Сиздерди көздөп кеткен машинелерге аманат кылып тапшырып берилет. Тишин көрөбүз, унутуп эки тиши тиш болуп туруп тишептир. Ооба.